Галина Михайловна. Откуда пришли вы? Новосибирск. Новосибирск? Да. Именно на көк бөрү пришли? Да. Манас Ниязов. Мына Манас атайын белек алып келди сага. Ооба, Новосибирсктен атайын мага монтип жасатып, белек алып келиптир. Бул эмне белек экен? Менин сүрөтүм анан достук чемпион. Достук чемпион. Приготовили подарок любимой команде. Ну, вообще болеем за команду «Достук». Да, и за Манаса. Манас Ниязов уже бомбардир. Лучше. Спасибо. Ну, кто? А можно автограф? Правда, Мыкты. не запасли Да. фотографию. Так, мына кел, жакыныраак тартсаң. Мына Манастан автограф алып жатат. Мына көптөн бери азыркы учурда мындай техниканын өнүккөн заманында мындай автограф алуу. Спасибо огромное. Эми чынын айтканда, эми Новосибирскийден келет деп ойлогон эмесмин. Эми Россияда ушул, эми тем более орустар мага болельщик деп эми оюма да келген эмес да, чынын айткандачы. Буга чейин болгон, бирок Афганиядан бирөө дагы подарок алып келген да. Көрсө, кыргыздар эмес, көп эле кызыгат экен да. Ушундай аябай кубаныч.